Салам, достор! Мен сиздерге азыр без вложения кантип 3 рубль алабыз эң оңой жолу менен, без вложения эле. Жана ошондой эле ар бир чакырган адам үчүн жарым рубльдан бешинчи уровеньге чейин төлөп берет экен да. Бешинчи уровеньдеги адамыңыз деле сизге 0,5 рубль түшүрүп берет экен. Ал үчүн биз мына жерге, мен описанияда турган ссылканы басканда эле ушундай терезе ачылат. Жакындатып эле «Создать аккаунт» дейбиз. «Создать аккаунт» деп туруп, бул жерге email адресибизди жазабыз. Андан соң правиланы галочка коебуз дагы, «Я не робот» дегенди басабыз. Мынакей, гидранттарды тандап алып, мынакей, капчаны тергенден кийин «Начать регистрация» дегенди басабыз. Эми бизге emailга спам деген папкасына активация кылыш үчүн ссылка барат, ошону ачабыз. Email почтаны ачтык. Эми спам деген, мына, спам деген папканы ачканда бизге мындай «Всем кеш» деп келет. «Всем кеш» деп басканда «Продолжить регистрация» деп турат, ошону басабыз. Андан соң биз бул жерди толтурабыз. Мынакей, толтуруп алдык. Бул жерге логин жазабыз, пароль коебуз эки жолу. Андан соң «Зарегистрироваться» дегенди басабыз. Сохранить кылабыз дагы, биз бул жердеги кодду «Копия» дегенди басып копиялап, астындагы «Активировать аккаунт» дегенди басабыз. Ушул жерден Телеграмга автоматически кирет. «Старт» дегенди басып, азыркы кодду вставить кылабыз дагы, кетиребиз. Эми «Бонус» дегенди басабыз дагы, бул каналга катталабыз. Андан соң «Аккаунт» дегенди басабыз, ой, «Бонус» дегенди басабыз. Мына, 3 рубль бизге түшүрүп берди. Эми биз «Назад» кнопкасын басабыз. Бул жерге келип «Активировать» дегенди, ой, басабыз. Мына, аккаунт активирован болуп, бизге 3 рубль түштү. Эми муну «Вывод средства» дегенди басабыз дагы, бул жерге Payeer номерибизди жазабыз. Андан соң «Заказать выплатаны» басабыз. «Выплачено» деп кетти. Ал жер 0 рубль болуп калды. Мынакей, Payeerге дагы келип түштү, «Всем кеш с проекта» депчи. Ушу, достор. Андан соң ал жерде «Рефералы» деген жерден уникальный өзүбүздүн ссылкабызды мына жерден алабыз. Мына, «Копировать» деп бассаңар, копия болот. Ушул жерден окусаңар, мына, ар бир адамдан бешинчи уровеньге чейин 0,5 рубльдан төлөнүп берилет. Биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү, бешинчи уровень.